аласың. Жеткизип бермесең, пайке жок. Чүлбүр тегин көрүп калбаган пайке жок. Бел ашырып айдай берип үйрөнүп калган окшойт. Босбек, олар чалгатты. Машинага жеткизип кел, сүдүрөп келесиңби, жетелеп келесиңби, машинага жеткиз. Машинага жеткиз, аттын башын ачып бергиле, палбандар. Текелетип кое бергиле. Кожо! Кожомкул палбанды окшойт. Алалдап алып келгиле, палбандар. Ой, жанагы биздин алып келген Эсен кана, Эсен трибунага келгин эке. Эсен, Эсен, алды жака келип кеттиң трибунага. Adı бар ekeni geliyor. Алалдап алып келесиң, тайген аласың. Алып кел, алалдап. Эй, трибунага жеткизип кет, трибунага. Качан жаш балдар текеге качкыла. Трибунага алып кел. Мынакей Кожо палбан экен. Колуңан Кожо, жерге алып кел, трибунага жеткиз, алдына, алды жагына алып өт. Кожо, жерге алып кел. Ат үстүндө кара качууда палбан. Өзүбүздүн легендарлуу палбан. Кожомкул, Ала-Бука району. Эй, кача бияка. Эй, эй, Каракайке. Анан айтып турайын. Эй, алалда бул эсеп эмес. Эсеп эмес. Эсеп эмес бирок. Эсеп эмес. Пайга койду дагы бизге айтып анан койсун пайгасы. Эмнеде өчүреттүү адамдар бар. Өчүреттүү адамдар бар. Эсеп эмес. Кожом палбан, мынакей өзүбүздүн Ала-Бука районунун палбаны. Кожомкул палбан. Торпокчу келгиле. Кожо, Кожо, эмнеге кел? Кожо, эмнеге бир сүйлөп, Төрекенин небересине бир жакшы каалоо тилегин айтып кеткин. Кел, Кожо. Ат кимики? Ат өзүмкү. Өзүнүн кара келатасына. Ат микрофонду бериң. Ассалому алейкум. Ал жакынан келген коноктор. Келиптер. Мына бүгүн бизде Ажда дөңгө Төреке неберелерине той берип атыр. Төреке. Неберелерисин өмүрү узун, рызкы бийик, келечеги кең жигиттерден болсо экен. Молодецсиң, палбан. Машинага барасың, пайгаңа аласың. Э, азыр лыгы эмне болду? Азыркы ким алып келсе, бир кире эле беребиз. Я Ракаевке бизге айтып мүчөдө койсун. Трибунага келип жазылып анан койсун. Алып келсе, бир килем аласың, кимиң болсо. Жерге жеткизип келесиң, анан аласың пайгаңы. Анан эңиз. Мындака болот. Трибунага, трибунага жеткизип келем. Я кой, эшек, эшек токтот. Эй, токтот бери. Апалла. Я кач, кач нары. Качып тур нары, торпоктон. Торпоктон нары. Торпок качкан кимине? Эй, мында кимди алсаңар, эй? Эй, Бакеке. Качыра кормалла. Кач, эй, эшек эмес. Эй, эшек эмес. Эшек эмес, эй. Эмне кылып атасың, эй, балдар? Эшек эмес, эй. Эй, эмнеде өмүргө балдар бар, сен мындай тартипти кармайлы? Эй. Эй, мындай да балдар бар. Жүзүн болбоганчы. Нары айдачы. Өзүңүздү сүйлөп алгыла. Бул жерде мушташ болуп аткан жери жок. Бул жерде бой беш болуп аткан жери жок. Бул жерде унак болуп атыр. Сен адамдын тилин алгыла. Эшек эмес азыр. Atı sefer geriye gider. Пайга коёйлубу же Şu ama өзүңөр болсоң. Апарып таштап келсе, аны кылат го. Кийин бар көтөрө берет. Жерде бой беш рауль болуп атырбы? Нахуй эшек эмес. Жок. Жолу. Чеке салып кетти. Каерде салып кетти? Кайда коесуң? Ат өзү келди. Максат. Кило алгыла чыгып келет. Трибуна алып кел. Полот, бери алып кел, Полот. Полот, бери алып кел. Мен таштап, мына. Полот, бери алып кел. Мен ташта эсеп кылдырам дедим, таштап. Балба. Таштап. Азыр мынакей, судьянын Таштап кетет эле отур. Судья эсеп деди. Айда, айда, айда. Эсеп кылдык. Анан мени трибунага алып келесиңер. Жердечи адам ойноп турган жери жок да. Трибунага алып келип, бир алалдап алып келсеңер, анан кийин пайгеңе таласыңар. Трибунага алып жеткизип келгин, анан пайгеңе таласыңар азыр. Жок, азыр жерде Жеңиш деген балам берет. Ана Жеңиш. Жеңиш, не трибунага алып кел. Болду, алып таста. Токтот. Эми Жеңиш деген, Жеңиш кана? Кел бизге. Азыр онун пайгасын беребиз. Полоттуку. Эй, токтоп тургула. Магылыкын алаңдап токтойсуң. Акмак экен булар таза. Эрнис, бирөөгө өңөр. Оякта мафия болду. Болот, молодец экен. Байган кылып болду.